Калкка пир болдуң. Алым сабак кыладың, айтышыбыз башталды. Бүгүн агайын колдойт жаштарды. Эй, балем. Бала акындар такшалды, баш акындар айнышып, башынын ичиң ак калды. Агырды бөкен баштады, эми агырдан айтат дастанды. Тоодой акын Акматбек тоотон курам деп келип, тойлорго барып чапталды. Кайра эмеске көрөбүз, катышпадың айтышкан, өссүн деп окшойт жаштарды. Ордолуң элде баяндын 10 күн сайын чыгарган обондору макталды. Чечен акын Кадырбек чечип калпак чапанын, чек араган аттанды. Жумайып болуп тамадаң, элетте бирде калаадаң элдин тоюн башкарды. Энди Мамбет агабыз эл көзүң ашып ташканбы, эстрадагаң башталды. Булар ар кайда кетип баратат, элим, айып көрбөң айтканы. Эң алардын доор бүтүүдө, буюрса, биздин доорго мас калды. Темирбек Матыбаев, Темирбек Иманалиев. Кол чабуулар менен узатыңыздар. 8-жуптун алган упайлары менен тааныштыралы. Темирбек Шаршекеев 56 упай, ал эми Изат Айдаркулова 69 упай. Кийинки 20-жупту алдыңыздарга чакыралы. Болот Назаров, Чагылган акын. Тынчтык Эсенбай уулу. Темирбек Матыбаев менен Эмирбек Иманалиевке берилген баа. Темирбек Матыбаевка берген бааңыздар 10. 10, 10, 10, 9, 10, 10. Эмирбек Иманалиевке берген бааңыздар 10, 10, 10, 10, 9, 10, 10. Рахмат. Алдыңыздарда Болот Назаров менен катышып, 42 акындан 12 акынды тандап алышыбыз керек эле. 12 акын тандалып алынды. Эртең Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармония залында, Кудай буюрса, ушул алты жуп 12 акын кызуу айтыш куруп бермекчи. Алар кимдер? Алар: Кубат Тукешев, 68 упай, Нурайым Бактияр кызы, 68 упай. Аты аталган акындар, сахнага келиңиздер. Кубат Тукешев, 68 упай, Нурайым Бактияр кызы, 68 упай, Абдували Акимбеков, 68 упай, Ахматбек Султан уулу, 68 упай, Изат Айдаркулова, 69 упай, Элмирбек Иманалиев, 69 упай, Темирбек Матыбаев, 69 упай, Кадырбек Бейшенов, 69 упай, Баян Акматов, Идрис Айтбаев, Тынчтыкбек Эсенбай уулу, Болот Назаровдор 70 упай алышты. Келиңиздер. Мынакей, алдыңыздарда 12 акын. Эртең айтыш коомдук фондунун 20 жылдыгына карата, Тоголок Молдо атабыздын 160 жылдыгына арналган айтышта жарым финалдык жана финалдык айтышты куруп беришет. Ал эми ушул 12 акынды 42 акындын арасынан сууруп чыккан калыстар курамына терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Калыстар курамынын төрагасы Сулайман Кайыпов агайыбызга, Кадыралы Коңкобаев агайыбызга, Карбалас Бакиров агайыбызга, Түгөлбай Казаков агайыбызга, Жылдызкан Жолдошова эжекебизге, Азимжан Ибраимов агабызга, Назира Аалы кызына жана Жаныбек Эсеналиевке ыраазычылык билдиребиз. Эртеңки филармониядан жолугушканча аман болуңуздар, бар болуңуздар.